Коронавирус менен болгон күрөштө биздин жеңишибизге аз калды. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйында Бишкек шаарынын коменданты Алмазбек Орозалиев билдирди. Бүгүнкү күндү жакшы кабар менен баштагым келип турат. Дарыгерлердин айтымында Кыргызстан боюнча ооругандарга караганда айыккандардын саны бир топ өсө баштады. Мындан улам баарыбыздын, дарыгерлердин, милиция жана социалдык кызматкерлердин бул үдөткө каршы бекем туруп жасаган иш-аракеттери текке кеткен жок. Биздин жеңишибизге аз калды, бирок азыркы тапта утуш биздики деп кайдыгерлик кылганга болбойт, деди ал. Себепсиз сыртка чыкпай санитардык эрежелерди так аткарууга чакырды. Кытайдан келген дарыгерлер бүгүн мекенине кайтты. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйында саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев билдирди. Анын айтымында Кытайдан келген дарыгерлердин тобу бүгүн мекенине учуп кетти. Ал белгилегендей, кытайлык дарыгерлердин катышуусу менен бир нече брифинг өтүп, жолугушуулар, пикир алмашуулар болду. Мындан тышкары дистанттык түрдө окутууларды өткөрүштү. Онлайн окутууларга бир учурда 700-дөн 2000ге чейин медицина кызматкерлери катышты. Дүйнөдө коронавирус жуктуруп алгандардын саны дээрлик 3 миллион адамга жетти. Бул тууралуу Джон Хопкинс университетинин атайын жүргүзгөн эсебинде көрсөтүлгөн. Ага ылайык, COVID-19 илдетин дүйнөдө 2 971 639 адам жуктурса, каза болгондордун саны 206 546 адамды түздү. Ал эми дүйнө жүзү боюнча коронавирусту эң көп адам АКШда жуктуруп, алардын саны 965 910 түзөт. Вирусту Испанияда 226 675, Италияда 197 675, Францияда 162 220, Германияда 157 770, Улуу Британияда 154 057, Түркияда 110 130, Иранда 90 481, Кытайда 83 912 жана Россияда 80 949 адам жуктурду. АКШда коронавирусту жуктурган 54 876 адам каза болду. Азырынча аталган өлкө каза болгондордун саны боюнча алдыда турат. Президент Сооронбай Жээнбеков 25 апрелдеги жарылыгы менен жергиликтүү жана район аралык соттордун судьяларын дайындады. Президенттик аппараттын маалымат бөлүмү кабарлагандай, соттандоо кеңеши мамлекет башчыга Чүй, Ош, Жалабат, Ысык Көл, Баткен, Талас, Нарын облустарынын жана Бишкек шаарынын район аралык сотторуна 19 талапкерди сунуш кылган. 17 апрелде президент айрым талапкерлер менен маектешкен, натыйжада мамлекет башчы 16 талапкерди судьялык кызматка дайындоого макулдук берди. Ал эми калган 3 талапкердин материалдарын артка кайтарган. Мамлекет башчынын жарлыгы менен 16 талапкер конституцияда белгиленген мөөнөткө жергиликтүү соттордун судьялык кызматына дайындалды. Күзүндө мол түшүм алам деген багбандар алма өрүк тигип, дыйкандар жашылча жемиштерди өстүрүүнүн аракетинде. Ошентип учурда жазгы талаа жумуштарына камылгалар ар тараптуу көрүлүүдө. Дыйкандарга зарыл болгон күйүүчү жана майлоочу майды алуу, сапаттуу үрөн менен убагында камсыздоо жумуштары колго алынып, дыйкандар жазгы талаа иштери менен алек. Ал эми бүгүнкү күнү Талас шаарындагы картошка базарда соода жакшы. Ранний картошка. 60 күндө, 60 күн деген жылларды казалап жебердим. Себеби мындагы ишкерлер былтыркы жылга салыштырмалуу картошканын баасы жакшы экенин айтышат. Талайбек Байгабылов 22 жылдан бери картошканы алып сатуу менен алек. Мындан 20 күн мурун Ысык Көл облусунун Каракол шаарынан дүң баасы 20 сомдон үрөндөрдү алып келип, кеткен чыгымдарды эсептеп 24 сомдон дыйкандарга сатып жатканын айтат. Биз бийден оптом сатабыз. Каптап кетет да. Негизи чоңгорсоо 28-30 сомго чейин болуп атыр. Мунун көтөрүлгөн себеби баягы мындан бир 20 күн мурда Тажикстан менен Өзбекстан тартып баа көтөрүлүп кетти да. Анысынын карантин болуп, көлдүн ашыбыз келбей калды, азыраак болуп калып, ошол себептен баа көтөрүлдү. Эмизе туруктуу баа болуп турган мурда. Ашыгы 20 сом болуп турган көтөрүлүп. Аз мына тазалыктарга тараса калбай деле калды. Ошон үчүн биз мына тазалыкты сырттан алып келатабыз да. Көлдөн алып келатабыз. Көлдүн картошкасы. Негизи бизге Таласка картошка көлдөн келет, тазалыктар. Көлдө Нүкөк деген фирма бар Каракколдо. Мурда ноокатта болчу. Ошол жактан алып келебиз. Анан баягы жол азабы, көр азабы деп негизи аяктын өзүндө кымбат болгон мына 24 сомдон сатып атабыз, бирок элдер алып атат, ыраазы болуп кетип атат да. Мисалы үчүн мына жаман картошкадан азыр 10 кап тиккенче, жакшы картошкадан 1 кап тиксең ошо 10 каптын түшүмү берет да. Ал эми дыйкандар учурда картошканын баасы эмгектерин актабай жаткандыгын айтышса, айрымдары баасы жакшы деген ойлорун билдиришет. Айрым дыйкандар бул ойго да макул эмес. Себеби былтыр 5-10 сомдон алган картошка үрөөнүн быйыл 20-25 сомдон сатып алып, тигүү алдында турушканын билдирди. Айыл чарба жумушу карантинде карабайт экен да. Мен азыр фасоль айдап, тракторлор салып келатам койлого.
Ay jenayda otot. Азыр буяктан үйдөн барып, дагы солярка полярканы алып, ургунап септирем. 24'ten алдык. А буйур да ушул дагы алабыз, жакшы солуп туруп бар экен негизи картошканы. А жеңи 30 сомдон болот. Былтыр ушул жерде, ушул маалда уруктар 10 сомдон болчу. Мен алып аткан. Биз 24'ten болот. Мына жакшы. Түшүмдүн мол болушуна карапайым дыйкандар себепкер. Алардын бири талаада тыным албай эмгектенген Куттубек Жаманкулов. Былтыр картошканын дүң баасын 10 сомго чейин сатылган. Быйыл болсо 25 сомго бааланууда. Демек дыйкан эмгегим акталат деп үмүтү зор. Жылда таз урук алабыз. Урожай жакшы. Бирок да күйгөнбүз урук жаман болот. Былтыр арзан болчу, өтө арзан болчу. Былтыр картошка көп болуп арзан болуп кеткен, быйыл көтөрүлдү. Дыйкан фермерлер минералдык жер семирткичтер, отоо чөптөр менен зыянкечтерге каршы күрөшүүдө да өзгөчө ыкмаларды колдонот. Ал үчүн түрдүү жер семирткич, аммафос жана башка бир топ пайдалуу витаминдерди чачышат. Агротехника илимин жакшы өздөштүрүп, мол түшүм алуунун сырларын жакшы билген жеке ишкер Рамис Рускулов учурдагы карантин убагы дыйкандар менен бирге жеке ишкерлерге да кедергисин тийгизип жатканын айтат. Себеби бул жерде сатылган көпчүлүк товарлар Казакстан, Россия жана башка мамлекеттерден алынып келинчү. Бирок бизде болгон айыл чарба өсүмдүктөрүнө берилүүчү минералдык жер семирткич, аны менен бирге үрөндөрдүн кору азырынча бар экенин, баасы да эч өзгөрүүсүз дыйкандардын чөнтөгүнө ылайык келип сатылып жатканын айтат. Ушу үрөндөр бизге Россиядан келет. Бизде бир эки завод менен келишим бар. Ушу заводдон жанагындай көлөмөсү чоң, весовой деп коет, ушундай уруктар келет, анан пачка. Пачкалардын баасы 8 сом, 12 сом, 15 сом. Азыр ушу карантинге жараша бир аз кыйыныраак болуп атыр. Биринчиден биз Бишкекке да катталбай атырык. Башка үрөнү алып келгенге мындай бош жана свободный перемещениебиз жок да. Анан ушул кыйын болуп атыр. Анан муну айылдарга да эметкенге Бакай ата, Кара Бурак ага дагы бир аз башында тоскоолдук болду. Азыр уже пропуск берип калды. А дагы ушул дыйкандар эмете албай убагында буудай дарылабай, фасоль дарыланбай ушу бир аз перебой болуп калды. Анан азыр уже чечилип калды пропусктар. Анан пропуск берип биз азыр ташып атырык. Бүгүн мында элдин агымы көп. Ага себеп бардык эле тургундар жазга айдап себүү иштери менен алектенип, бири жашылча баг өсүмдүктөрүн өстүрүп, үрөн себип жатса, айрымдары жер кыртышына ылайык келген дары дармектерди чачып эмгектенишүүдө. Ал эми жер семирткичтердин түрүнө жараша баасы дагы ар кандай. Быйыл бир аз доллар да көтөрүлүп, могу үрөн көбү, үрөндөр анан мо жер семирткичке бүт долларга келет да. Ну просто кризис болуп, бир аз баалар андай деле көп көтөрүлгөн жок да. Былтыркыдай эле турат. Жанагы три в одном деп коет, нитромафоска ал 1600 сом. Анан карбамид деп коет, мочевина, селитрам күчтүүсү ал 1350 сом. Селитра бир аз кымбаттады. Былтыр 1100 болчу, быйыл 1200 сом болуп калды. Учурда Талас облусунда жазга айдап себүү, айыл аймактардагы дыйканчылык жанданып, элдин басымдуу бөлүгү талаада эмгектенишүүдө. Ал үчүн дыйкандар күйүүчү майлоочу май жана башка керектелүүчү үрөн техникаларын камдап коюшкан.